Кыргызстанга унаасы менен келген жарандар машинасын милдеттүү түрдө камсыздандыруудан өткөрүшү керек. Бул тууралуу финанс рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, бул норма 2023 жылдын 1-апрелинен тарта иштеп келет. Камсыздандыруу тарифтери айдоочунун тажрыйбасына, машинасынын техникалык абалына жараша эсептелет. Башкача айтканда, айдоочу тажрыйбалуу, ал эми унаасы жаңы болсо, ошого жараша камсыздандыруу полиси арзан, ал эми унаа эски, айдоочу үйрөнчүк болсо тескерисинче кымбатыраак болот деп айтылат маалыматта. Ошондой эле унаасын камсыздандырбаган чет элдиктер үчүн укук бузуулар жөндөгү кодексинин 184-беренеси боюнча 3000 сом, ал эми юридикалык жактарга 13000 сомдон айып салынары кошумчаланды. Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагимдин Кыргызстанга болгон расмий сапары башталды. Ал 14 майдын кечинде Бишкекке келди. Манас эл аралык аэропортунан аны министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тосуп алды. Аэропорттогу флагштокторго Кыргызстандын жана Малайзиянын мамлекеттик желектери илинип, ардактуу кароозун ротасы тизилди. Сапардын алкагында жолугушуулар пландаштырылды. Анын жүрүшүндө кыргыз-малайзиялык мамилелерди саясий, соода-экономикалык, энергетикалык жана маданий-гуманитардык тармактарда түрдө өнүктүрүү маселеси талкууланат. Нуукат жана Ысык Көл шайлоо округдарынан 10 талапкер катталды. Нуукат жана Ысык Көл шайлоо округдарында 30-июнда Жогорку Кеңешке мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү пландалууда. Себеби буга чейин Нуукат округунан Жусупбек Кургунбай уулу, ал эми Ысык Көл шайлоо округунан Максатбек Сарыбагышев 25-апрелде мандатын тапшырууга арыз жазышкан. Борбордук шайлоо комиссиясы бул округдарда мөөнөтүнөн мурда шайлоого катышуу үчүн талапкерлерди каттоону баштаган. 15-майга карата депутат болууга 2 округдан 10 адам талапкерлигин көрсөттү. Жогорку Кеңештин депутаты Камила Талиева парламенттин 15-майдагы жыйынында Бишкектеги Ататүрк паркындагы үйлөр тууралуу маселе көтөрдү. Ал парктын аймагындагы үйлөрдө катардагы жарандар жашай тургандыгын айтып, алардын маселесин этият кароого чакырды. 20-май күнү баарын бузуруп үйлөрдөн чыгаруу туура эмес экендигин белгиледи. Эскерте кетсек, 20-майдан тарта Ататүрк паркындагы үйлөр бузурулат. Анда калаа башчысы Айбек Жунушалиев парктын аймагындагы мурдагы курулушка берилип кеткен 43 гектар жерди кайтаруу аракетин көрүп жатат. Жогорку Кеңештин 15-майдагы жыйынында сүттүн баасына байланыштуу маселе көтөрүлдү. Депутат Акылбек Түмөнбаев күндөн күнгө сүттүн баасы түшүп, эл нааразычылыкка чыгып жаткандыгын айтты. Ал өкмөттүн сүттүн баасы 40 сомдон кем болбосун токтому аткарылбай жаткандыгын маалымдады. Ысык Көл облусунун Түп районунда Чүйдүн Сокулук районунда митинг болуп жатат. Өкмөт сүттүн бааларын кантип жөнгө салып жатат? Антимонополия парламентке келип маалымат берсин, деди депутат. Ушундай эле маселени башка депутаттар Аманкан Кенжебаев, Марат Мураталиев дагы көтөрдү. Март айында сүттүн баасы аймактарда 25-29 сомго түшкөнү, бирок дүкөндөрдө баа жогору экендиги айтылат. Жогорку Кеңеш 2-мартта токтом кабыл алып, 1 литр сүттүн наркы 40 сомдон кем болбошу керектигин бекитип берген.